Жылдын башталышы менен деп тиги аксакал киши тосуп берели. Баарыңардын жети ушу өнүп эне аталардан тарбиятыңар өнүп өссүңөр. Бүгүнкү күндө ошо жаркырап жайнап ушинтип чогулганыңарга бүгүнкү күн табылбайт. Келечегиңер кең болуп, өмүрүңөр узун болуп, асманыңар ачык болуп, көңүлүңөр таза болуп, бири бириңер менен ынтымактуу болуп, өмүрүңөр өткүчө сыйлашып жүргүлө. Ар дайым даталуу күндөрдө ушундай чогулушуп белгилеп койсоңор, бул эстелик болуп калат түбөлүк. Убактылуу жашоо, убактылуу жашоо, түбөлүктүү узак жашаган эч ким жок. Баарыбыз узак жашайбыз дейбиз, аны Алла билет. Эми Алла ушу ар дайым жолуңар шыдыр болсун, кайда болсоңор аман болгула, жаркырап жайнап, тилеген оюңарга жеткиле да, бактылуу болгула, ынтымактуу, негизи ынтымактуу болгула. Рахмат. Айланайын, балдарым, тоюңар кут болсун. Ушундай ынтымагыңар ынтымак улана берсин, ден соолукта болгула, ишиңерде ийгилик болсун. Ар дайым асманыңар ачык болсун, жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр болсун, аманчылык болсун, көп балалуу болгула, аманчылык болсун. Тоюңар такай ушундай той куланып эле тойдун үстүндө жүргүлө, айланайындар. Ишиңерде ийгилик болсун, аман болуп, бар болгула. Анан ынтымагыңарды уланта бергиле. Ушундай ынтымактуу болсоңор, бул жакшы. Каарыганга чейин ынтымактуу болсоңор, андан жакшы. Тоюңар той кулансын. Жактан. Балдарыбыздын 20 жылдыгы кут болсун. Бул жерде отурган ата энелерди биринчи куттуктайт элем. Ушу балдарыңардын 20 жылдыгы деп, кечээ күнү эле кичинекей балдар болсо, бүгүн мынтип 20га чыгып атса, бүгүн 20 жылдык өткөрүп атканына аябай мындай кубанып отурам. Мындан ары дагы ушу ынтымактары ыдырабай, 30 жылдык, 40 жылдык, 50 жылдык деп өткөрө бергиле. Илгери мен жаңы окууну бүтүп, бир иштеп калдым, анан бир эже жазанып алып эле 40 жылдыкка кетип атам дейт классташтарым менен чогуу. Аябай таң калгам, ушинтип аябай 40 жылдыкка чогулган экен. Карасам, мына бизге деле 50 жылдык болгон аз калыптыр. Ооба. Көрсө, убакыт деген учкан куш экен. Ошондой күндөргө жетип, балдарыбыз бактылуу болуп, ушулардын жакшылыктарына дайыма чогулуп, балдарыбызга каалоо тилектерибизди айтып, батабызды берип, ушулардын маңдайында аман жүрөлү баарыбыз, ден соолукта болгула. Баарыңарга ишиңерге ийгилик каалайм. Ата энелер аман болуп, ушу балдардын жакшылыктарын көрүп көрүп аман жүрөлү. Жакшылык болсун, тоюңар кут болсун, Каражаным. Бул каалоо тилек эне атаныкы эң биринчи жүрөктөн чыгат экен да. Ушул ата энелердин айткан ар бир каалоо тилеги балдарыбызга кабыл болсун. Силерге эмне каалайм? Баарыңарга ден соолук каалайм, үй бүлөлүк ынтымак каалайм, бактылуу болгула. Кудайым баардык тилектериңерди кабыл кылсын. Ушул 20 жылдык эмес, 40 жылдык, 50 жылдыкка чейин аман болгула, башыңарга баш кошулсун, ошол ынтымагыңар мындан да артып, тилегиңерге жеткиле. Кудайым ойлогон ой максаттарыңарды берсин. Дагы эмне дейбиз? Ошо жакшылыктарга эле ата энелериңерди сыйлап эле, ата энелериңердин батасын алып жүргүлө, аманчылыкта болгула, аракетиңер текке кетпесин, бактылуу болгула. Бул жашоодо эч нерседен кем болбогула. Адам баласына берилген жакшылыктарды гана каалайм. Кут болсун, бактылуу болгула, ынтымактуу болгула, ушул ынтымактан Кудай айырбасын. Алган жарыңар менен бактылуу болгула, өмүр сүргүлө, дайыма ушундай той болсун. Урметтүү мобу балдар бактылуу, таалайлуу болсун дейли. Баарыбызды ушул жерге чогултуп, могу 20 жылдык деген мааракесин уюштуруп аткан экен. Мына кудай жакшы, баары ден соолукта болуп, ошону тапкан ата энелер биз, мына баарыбыз, эли журтубуз аман эсен болсун. Ар дайым эле ушундай ак дасторкондун үстүнө жолугушуп, кандай дейбиз, ордуңар эмеңер бөксөрбөсүн, ар дайым жакшылыкта болуп, ушу могу биз сыяктуу силер дагы ушу 20 жылдыктарга ата эне болуп барып, алар да ушундайларга, жакшылыкка күбө болуп турсун. Кудай жакшылыктар болсун, ушу балдарга бакыт каалайбыз. Турган экен. Субханаллах, валхамдулиллах, валлаху Аллаху акбар. Биринчи Алла колдосун, ушу балдар аман эсен болуп, келечеги кең болуп, жаркырап жайнап, ойлогон ойлоруна жетип, эч жамандык көрбөй, эне атасына кайрымдуу болгон балдар болуп. Өбүрө чөбүрөлүү болуп, эне аталар ушулар жакшылык көрөбүз, дайыма жакшылыкта жүрөбүз. Ойлогон оюңарга жеткиле, айланайындар. Атамды жакшы өзгөртүп коелу. Абдан. Аллага кайра жетелеп барабыз. Мына атайын ушул кестебизге арнап сойдук ушул учаны үчүн, тартыш үчүн, сыйлаш үчүн. Муну алган киши деле эми ответ чоң болот деп ойлойм да. Баарыбыз үмүттөнүп атабыз. Ооба, кудай буюрса. Кайтага салганмын, акайыт жасаганмын. Окуучулук өмүрүм деп жазганмын. Аккан сууга салганмын, көккө чуркап барганмын, узаганча кол булгалап турганмын. Агып кеткен окуучулук кайыгым, эми издеп таппай калдым дайымым. Үнсүз тиктеп тоонун булагы, өткөн эстеп бүгүн турамын. Аттиң менин ошол бала курагым. Үнсүз тиктеп тоонун булагы, өткөн эстеп бүгүн турамын. Аттиң менин ошол күнгү курагым. 10 жыл бирге туздашып, классташып, курдашып, аман болдум, тагдыр кайда бурбасын. Акыл айтчу ар дайым эжелерим, агайым, кеч болсо да рахматым айтайын. Агып кеткен окуучулук кайыгым, эми издеп таппай калдым дайымым. Үнсүз тиктеп тоонун булагы, өткөн эстеп бүгүн турамын. Аттиң менин ошол бала курагым. Үнсүз тиктеп тоонун булагы, өткөн эстеп бүгүн турамын. Аттиң менин ошол бала курагым. Үнсүз тиктеп тоонун булагы, өткөн эстеп бүгүн турамын. Аттиң менин ошол бала курагым. Үнсүз тиктеп тоонун булагы, өткөн эстеп бүгүн турамын. Аттиң менин ошол күнгү курагым. 1987-жылы төрөлгөн байке эжекелерибиздин бүгүн 20 жылдык кечеси болуп атыптыр. Ошол 20 жылдык кечеге кош келипсиздер. Анда эмесе алдыңыздарга бүгүнкү тойдун ээлерин алдыңыздарга чакырып алайын. Аракей, келиңиздер. Миназаров Азат, Нестана жеңебиз менен эки баланын эн атасы. Бирге туздашып, классташып, курдашып, аман Баланын эн атасы Халибек. Гүлмира жеңебиз менен үч баланын эр атасы. Хачыбеков Бакыт Зинат жеңебиз менен үч баланын эр атасы. Дилатин жеңебиз менен эки баланын эр атасы. Иса Керим жеңебиз менен. Орозалиев Табылды Миргүл жеңебиз менен эки баланын эр атасы. Букаров Максат байкебизди чакырып алалы алдыңыздарга. Суранчиев Азамат байкебизди алдыңыздарга чакырып алалы. Эми, урматтуу меймандар, мынакей кыздарды алдыңыздарга чакырып алалы. Асанова Жазгүл эжекебиз Азамат жездебиз менен. Асанбаева Нагима эжекебиз Кенжебек жездебиз менен. Алишерова Гүлжар эжекебиз Алмаз жездебиз менен. Оралмас жастық шағым. Абдыкадырова Айзада эжекебиз Максат жездебиз менен. Ниязова Рима эжекебиз Алтынбек жездебиз менен. Акбайга асылганым, Аккайып жазаганым, Окуучулук өмүр. Исраилова Бактыгүл эжекебиз Жолдошбек жездебиз менен. Суга салганым, Көпкө чуркап барганым, Узаганча кол булгалап турганым. Атамбекова Чолпон эжекебиз жездебиз шартка байланыштуу келе албай калыптыр. Чолпон байкебиз. Эми издеп таппай калдым кайгы. Үнсүздүктен толуп. Жумагулова Айсулуу эжекебизди чакырып алалы алдыңыздарга. Аттиңен ошол бала курагы. Үнсүздүктен толуп. Кадырова Ирина эжекебизди алдыңыздарга чакырып алалы. Аттиңен ошол. Токтонова Айгөкүл эжекебиз Дамир жездебиз менен. Келиңиз. Алканова Кундуз эжекебиз Мирбек жездебиз менен алдыңыздарда. Ага, эжейлер, убакыт деген учкан куш экен, мынакей. Мындан 20 жыл мурун ушул уядан учуп, мектептен учуп кетип атышты эле, мотурайган балдар эле. Мынакей, убакыт деген учкан куш экен. Мынтип зыңкыйып, арадан 20 жыл өтүп, результатты көргөзүп, мынакей, монтип алдына кыздарын, балдарын жетелеп алдыңыздарда турат. Рахмат. Эмесе келиңиздер, урматтуу эжейлер, агайлар, эне аталар, урматтуу байкелер, жеңелер, жезделер, эжекелер, ушул мырзаларды, кыздарды кенедейинен, мотурайган кезинен а деген арипти үйрөткөн, андан кийинки бешинчи класстан 11-класска чейин тентектерине чыдаган класс жетекчилерин алдыңыздарга кол чабуулар менен чакырып алалы. Келиңиздер, сүйүнө жеңиздер. Анан А, Б класс болуп окушуптур. Анар эжей жок экен, чакыруу берилиптир, анан келе албай калыптыр шартка байланыштуу. Класс жетекчиси бир класстыкы Анар эжей болчу экен. Келиңиз, Сүйүн эжей, сиз. Бүгүнкү майрамга өткөрүп жаткан, ошол майрамга келип катышып жаткан балдар, кыздар, күйөө балдар, келиндер, силердин бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм. Силерге кааларым жакшылык, ден соолук, кыздар, силерге дагы, күйөө балдар, балдар, үйлөнгөн жарларыңарды сыйлап өткүлө. Баарыңар бар болгула, айланайындар. Балдарыңардын маңдайында силер аман болгула, силердин балдарыңар, силердин маңдайында балдарыңар аман болсун. Жамандык көрбөгүлө, дайыма бакыт, таалай, жакшылыктын үстүндө болгула. Балдарыңарды, уулдарыңарды үйлөп, кыздарыңарды турмушка берип, дайыма жакшылыктын үстүндө болгула. ата энеңер менен аман болгула. Алдыңа кетейин. Анан ушу силерге Кудай Таалам жакшылык берсин, жакшылык каалайм. Каяк жагынан болсо да баарыңарга жакшылык каалайм. Тоюңарды аман эсен, ыры жок, чыры жок жакшы өткөрүп, үйлөрүңөргө аман эсен жеткиле. Бүгүнкү күн силер үчүн бир өзгөчө, тарыхта эсиңерде кала турган күн болуп атат. Ошо мектепти аяктап кеткенден кийин, 20 жылдан кийин жолугушуу, бул өзүнчө эле бир чоң салтанат. Кечээ эле кичинекей эле балдар эле, бирок бизге дагы эле балдардай көрүнүп атасыңар, баладай эле көрүнүп атасыңар. Бирок өзүңөр чоң адам болуп, артыңарда эчтеке кичинекей балдарыңар бар экен. Бул жерде мен чоңоюп калган кыздарды көрүп, кимдин кыздары десем, Кундуздуку дейт, дагы кимдики, Максаттыкы деп атасыңбы, Азаттыкы. Аябай сүйүнүп атам ушундай бала бакыралуу болуп чоңоюп калганыңарга. Эми эмне дейм, бүгүнкү майрамыңар кут болсун, ден соолугуңар бекем, үй бүлөңөрдө жашооңор дагы бекем, турмуш жолуңар шыдыр, иштеген ишиңерде ийгилик, эл журтта тынччылык болуп, ушундай жакшынакай көп майрамдык күндөрүңөр көп болсун. Көп эле жакшы сөз айтайын деп атам, силерди көрүп мен унутуп калдым. Көп кыял жоруңар эсибизге түшүп, биз экөөбүз коңуроп атабыз. Биздин бул жерде күйөө балдар да келиптир. Силерге дагы, кыздар, үй бүлөлүк бакыт, ишиңерге ийгилик. Баардыгыңар иштеп, тырмалаңдап жашооңорду өткөрүп атасыңар. Ушу эл журтта тынччылык болуп, тынч заманда бала бакыраңар менен аман эсен болгула. Саламатсыңар, бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, отурган эжелер, бүгүнкү майрамыңыздар менен! Анан салтанат ээлерин өзгөчө куттуктап кетким келет, ушу 20 жылдыктын жигиттерин, кыздарын. Бүгүн силер үчүн эсте калаарлык күн. Ошон үчүн бүгүнкү майрамыңар кут болсун, балдар. Ушундай классташтар дайыма эле жакшылыкта жолугуп, бири бириңерге жакшы каалоо тилектерди айтып эле, кыздар жигиттерге дайыма төркүлөп эле, жакшы той шагына келип туруңуздар. Майрамыңар кут болсун дагы, ден соолукта болгула. Дайым ушундай тойдогудай көңүл каалайм баарыңарга. Анакей, келиңиздер, эми орун алып бериңиздер, отура бериңиздер. Бул жерден азыр сакалдуу мугалимдерден Гүлбар апа менен Кожомкул агайга сөз кезегин берип коелук. Анакей, келиңиздер. Саламатсыңарбы, бүгүнкү тойдун катышуучулары! Бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм. Ден соолукта, аман эсен болгула. Келечегиңер кең болсун, тилегиңер тең болсун. Баарыңарга ак жол, жакшы жакшы күндөрдү каалайм. Урматтуу ардагер мугалимдер жана 20 жылдык берген кыздар, балдар, силерге рахмат. Ушу мугалимдердин баарын чакырып, 20 жыл эстеп, өздөрүнүн айылыңарга, мектебиңерге келип, ушундай жолугушуу уюштурганыңарга. Мен эми каалайм, ден соолук каалайм биринчи, экинчи бала чакалуу болуп, эмгекчил болуп, ушундай ынтымактуу балдар болгула. Анан дагы айтарым, 30 жылдык болот, 40 жылдык, 50 жылдык берет ынтымактуу болсоңор. Тиричиликте ошол ден соолук болсун, балдарыңар менен жакшы. Урматтуу эне аталар, жалпы коноктор, бул жерден баарына эле сөз берели деп кайра акылдашышты. Сакалдуулап сөз берели. Канике эжей, Мыскал эжей, Гүлшат эжей, Свет эжей, Алтын эжейлер, келип берсеңиздер. Көкүзүрө кол чаптыралы баарыбыз. Кымбаттуу бүгүнкү той ээлери, алтындарым, окуучулар, келинчектери, күйөө балдар, кыздар, кандай ушу 20 жылдык кандай адам болгон результат чыгып атат да. Баардыгыңар ушундай жадырап жайнап, ден соолукта болуп, бала бакыраңар менен көп балалуу болуп, ата энеңер менен кайда жүрсөңөр аман болгула, ден соолугуңар чың болсун, өнүп өскөн балдарыбыз аман болсун, жакшылык болсун, эл ичинде баарыбыз тынччылыкта жашайлы. Кымбаттуу бүгүнкү кеченин катышуучулар, ата энелер, мугалимдер жана бүгүнкү 20 жылдыктын ээлери, ушу 20 жылдыктын ээлери балдарга, келиндерге эң чоң рахмат айтам дейм. Булар ушу жашоо турмуш кымбат болгонуна, тигиндей мындай болгонуна карабай, жакшынакай уюштуруп атышат. Буларга узун өмүр каалайм, бакыт таалай, үй бүлөсүнө бакыт таалай, кубаныч болсун, бала бакасы менен аман эсен болсун, ойлогон ой максатыңарга жеткиле. Мугалимдерди сыйласаңар, ата энеңерди сыйласаңар, Кудай силерди сыйласын. Өзүңөрдүн бала бакараңардан да ошондой сыйды көргүлө. Урматтуу ушул жерде отурган ата энелер, ага эжелер, ошондой эле 20 жылдыктын ээлери, баарыңарга ден соолук, үй бүлөңөр менен аман болгула. Ушинтип эле жаркырап, үй бүлөңөр менен, бала бакыраңар менен эле аман эсен жүрө бергиле. Тоюңар той кылсын, ушул тойду аман эсен өткөрүп алгыла. Ошондой эле алыстан келген кыздар, күйөө балдар, баарыңарга ден соолук, ушинтип эле аман эсен жаркырап, бактылуу жашоодо жүрө бергиле. Ушинтип төркүнгө, тойго келип тургула, аман болгула. Урматтуу бүгүнкү 20 жылдыктын катышуучулары, агайлар, эжейлер, анан уюштуруп аткан 20 жылдык уюштуруп аткан окуучуларыбыз, кыздарыбыз дегендей, алыстан келип атасыңар. Ушул бүгүнкү тоюңар той кылгансын, дайыма тойдун үстүндө жүргүлө, аман эсен болгула, жолуңар ачык болуп, силер да балдарыңардын сый урматына бөлөнгөн жакшы үй бүлөдөн болгула. Баардыгыбыз тең ушул тойлордо кездешип жүргөнгө Кудайым насип кылсын, тоюңар той кылгансын. Кымбаттуу бүгүнкү салтанаттуу майрамдын уюштуруучулары, жигиттерибиз, биздин бүтүрүүчүлөрүбүз, келген конок болуп келген кыздарыбыз, баарыңарды бүгүнкү майрамыңар менен дагы ошо куттуктайт. Майрамга алып келген эң биринчи рахмат айтарым биздин могул эки күйөө балдарга аябай чоң рахмат. Ушинтип эле этишип жетелешип жүрө бергиле. Биздин келиндерге чоң рахмат. Илгери айтышчу эле, баспай калсаң эле мугалим бол деп. Тиги айтышчу ушинтип, баспай калсаң эле мугалим бол деп. Биз аябай сыймыктанабыз. Баарыбызды ушинтип эстеп чыгып койгондоруңарга, балдар, аябай чоң рахмат. Бактылуу болуп, аман эсен эле жүрө бергиле. Кудайым колдосун силерди, ишиңер илгери болсун. Алтын экөөбүз 87-жылы келдик элек. Биз келгенде төрөлгөн балдар экенсиңер. Дагы ушундай 40, 50, 60 жылдыктарды аман эсен өткөрө бергиле албай. Саламатсыздарбы, ардактуу ага эжейлер, кымбаттуу биздин сүйүктүү бүтүрүүчүлөр, урматтуу коноктор, кыздар, күйөө балдар. Баарыңыздарды бүгүнкү 20 жылдык мааракеңиздер менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Сиздерге кааларым ден соолук, узун өмүр, бакубат жашоо, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Иштериңиздерде дайыма албан албан ийгиликтер коштоп турсун демекчимин. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун, аман болуңуздар, бар болуңуздар, бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун! Белек беришти байкелерибиз. Мектептин мынакей ушул алмабагын чабуу өтө кыйындап кетти, себеби ортолоруна көчөттөр отургузулган, ошон үчүн чабыш кыйын болуп калды. Азыр техника алып беришкен, ошону жеңилдетип, кыйла иш жеңилдеди. 1000 долларлык жанагы чөп чапкыч косилка алып беришти. Бир кол чаап коелу, чоң рахмат. Азыр болсо алдыңыздарга жаш эжей агайларды чакырып коелу. Жаш эжей агай деп айткан себебибиз, байкелер, ушу жаш эжей агайларды алдыңыздарга чакырып. Келиңиздер, жалпы эле келиңиздер, жалпы. Кымбаттуу той ээлери, уюштуруучу балдар, келген конок болгон кыз күйөөлөр, баарыңарды бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм. Баарыңар аман эсен болуп, көп көп жакшылыктардын ээси, күбөсү болуп, ушул айылда жакшы жакшылыктардын, жакшы дасторкондун, жакшы каалоо тилектин үстүндө аралашып жүрө бергиле. Анан мен өзүм бир эле 80-жылкыларды бүтүргөм, башка класс бүтүргөн жокмун. Бирок көп класстын кичинекейинен чоңуна чейин эсимде калган бир эпизоддор бар да. Кээ бирин болсо силердин 10 жылдыгыңарды айткам, чолпондо өтпөдү эле. Анан азыр эсимде түшкөнү бул болду. Силер Алпе майрамында билесиңерби? Азыр мен силерге тапшырма берейин, кечинде тиги кафеден жообун бергиле. Кызыл бантик таккан кыз күнүгө эле беш алат, алиппени окутсаң, шыдыр окуп кете алат деп ким айтты эле? Силердин алиппе майрамында кырыңар. Анан ошол бар болгула, бул эпизоддор да. Кечинде дагы эстесем, дагы эстеп, андан тапшырма берем дагы. Макул, аман бол. Саламатсыңарбы, урматтуу ага эжейлер, сүйүктүү биздин бүтүрүүчүлөрүбүз, ушул салтанаттуу кеченин уюштуруучулары, балдар, келинчектери, кыздар, күйөө балдар, алардын арасында өзүмдүн иним, келиним, баарыңыздарды бүгүнкү тоюңуздар менен куттуктайм. Баарыңыздар аман болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, ар бириңиздер үй бүлөңүздөр менен бактылуу болуңуздар. Ишиңиздерге ийгилик каалайм. Эч качан капаланбаңыздар, эч качан оорубаңыздар. Баардык жакшылыктарды каалайм баарыңарга. Саламатсыздарбы, ага эжелер, ата энелер, анан бүгүнкү салтанаттуу жолугушуунун ээлери болгон балдар, кыздар, ушул күйөө балдар, ушул бүгүнкү майрамыңар кут болсун! Ушул ар бир күнүңөр ушул бүгүнкү күндөй майрам болсун. Үй бүлөңөрдө ынтымак, ырыскы, бакубат жашоодо жашаган жаштардан, үй бүлөлөрдөн болуңуздар. Азыр үй бүлө багып атсаңар, айылды баккан, мамлекетти баккан үлгүлүү жаштардан болуңуздар. Бүгүнкү кечеңиздер үчүн чоң рахмат кыздарга, күйөө балдарга андан да чоң рахмат. Жакшы тоюп, жакшы майрамдап кетиңиздер. Саламатсыздарбы, бүгүнкү салтанаттын катышуучулары! Баарыңыздарга бүгүн көңүлдүү маанай каалайм. Ал эми той ээлерине тоюңар тойго улансын, бактылуулук, ден соолук, узун өмүр каалайм. Азаматсыңар, бизди сыйласаңар, силерди Кудайым сыйласын. Дайыма жаныңарда жакшы адамдар болсун, каалаган ой максаттарыңар орундалсын. Рахмат силерге. Чоң рахмат, айтканыңыздар келсин. Эми бул жерден баарын тапкан, ушул балдарды ушул эрежеге жеткирген эне аталарга сөз кезегин бербесек болбойт. Канакей, келиңиздер. Эми, урматтуу эне аталар, жалпы эле келип берсеңиздер, кана. Окудук, бир туугандай болуп калдык биз. Келип буйрук, келип ажырадык. Тойдун катышуучулары, баарыңарга салам. Эмне дейсиз, ушу балдарыбыз ыймандуу болуп, ден соолуктары чың болуп, үй бүлөлөрү менен ынтымакта болуп. Ушул тоюңар өзүңөргө кут болсун, жакшы өткөзүп алгыла. Баарыңарды бүгүнкү 20 жылдык мааракеңер менен куттуктайм. Аман болгула, ойлогон ой максаттарыңар ишке ашсын, жакшы күндөрдүн күбөсү болуп, аман эсен жүрө бергиле. Балдарым аман эсен болуп, тынччылыкта болгула. Силерди окуткан мугалимдер, силер да аман эсен болуп, бала бакыра чайын ичип, маңдайында жүрө бергиле, ден соолукта болгула, жамандык көрбөгүлө. Кыздар, күйөө балдар, силер да аман эсен болгула. Кечеңер кут болсун, 20 жылдык силердики да кут болсун, аман эсен болгула, аман эсен жүргүлө. 20 жылдык ээлери, балдар, келиндер, тоюңар кут болсун. Бияктан кыздар, күйөө балдар, конокко келгениңерге, буларды окуткан эжейлер, агайлар, силерге да ден соолук, узун өмүр каалайм. Тоюңар той кылалсын, дайыма жакшылыктын үстүндө жүргүлө. Кымбаттуу мугалимдер, биринчи очередте силердин эмгегиңерди баалап, ушул жерде ушундай жакшынакай кыз жигиттер болуп, жакшынакай ата эне болуп чоңойгон, өнүп өсүп аткан балдарыңарды жакшы тарбиялапсыңар, аябай жакшы. Ушу балдарыбыз аман болсун, ушу балдарыбыздын 20 жылдыгы кут болсун, ушу үй бүлөлөрү менен өнүп өсө берсин. Ушул балдар ушунчалык деңгээлге жетип, ушул 20 жылдык уюштуруп атканга жеткирген Кудайыма миң мертебе шүгүр. Аман болушсун, кыздарыбыз дагы ушундай бактылуу болуп, аман эсен жүрө берсин. Ушул күйөө балдар да чын эле айтып, жана ким бирөө айтып кетти го, ушул жака алып келгендерине рахмат деп. Кээ бирөө келе албай калгандар деле бар. Ушул жерге келип, конок болуп, келинчектерин сыйлап алып келген күйөө балдарга да миң мертебе рахмат. Ушул жердеги баардык ата энелерге, ушу 20 жылдык өткөрүп аткан балдарыбызга Кудай ден соолук берсин. Балдарыбыз дагы мындан дагы 30 жылдык, 40 жылдык, 50 жылдык тойлорунда баардыгында бирге болуп, ушулардын сый урматын көрүп, аман жүрө берели. Кымбаттуу ата энелер, ага эжелер, сиздердин майрамыңыздар менен! Бүгүнкү 20 жылдык балдарыбыздын, кыздарыбыздын майрамдары кут болсун. Өздөрүнө ден соолукта болушсун, үй бүлөсү менен бактылуу болушсун. Кыздар, силер дагы күйөө балдарга чоң рахмат ушундай майрамга алып келгенине. Сиздер да бактылуу болуңуздар үй бүлөңүздөр менен, ошо балдардын, келиндердин сыйын көрүп, жакшы конок болуп кетиңиздер. Сиздерге чоң рахмат. 20 жылдык балдар, келиндерге буюрса, аман эсен өткөрүп алыңыздар майрамыңыздарды. Кымбаттуу ата энелер, мугалимдер, силердин ушул майрамыңар өзүңөргө кут болсун. Ушул балдарды өстүрүп, өнүктүрүп, жакшы окутканыңыздар ушу билинип турат. Баары тең жакшынакай, үлгүлүү балдардан болуп чоңоюшту. Ушул майрамы өздөрүнө кут болсун, бала бакыралары, үй бүлөлөрү менен аман болушсун. Кыздар, силерге да рахмат, ушул 20 жылдыкка күйөө балдар менен келип, үй бүлөңөр менен аман эсен болгула. Баарыңарды ушу майрамыңар менен куттуктайм. Үй бүлөңөр менен аман эсен болуп, бактылуу үй бүлөлөрдө болгула, эл жерибизге тынччылык берсин. Жалпы кыздарды сөз кезеги сизде. Кимден баштайбыз? Ушунан эле баштай берели, келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу ага эжейлер жана классташтарым, классташ кыздар, жезделер, саламатсыздарбы? Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун. Мындан аркы көп майрамдарды майрамдаңыздар. Ошол ден соолук, үй бүлөңүздөр менен бакыт, көп балалуу болуңуздар. Ден соолукту эле, ынтымактуу эле сүйлөй болсун. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү Туз орто мектебин 2005-жылы аяктаган менин классташтарым, саламатсыздарбы! Эже, агайлар, сиздердин бүгүнкү биздин классташтарыбыз уюштуруп аткан кечеге кош келипсиздер. Майрамыңыздар менен куттуктайм баарыңыздарды. Жалпы баарыңыздарга ден соолук, иштериңерде ийгилик, балдарыңардын урмат сыйын көрүп, дагы ушундай жакшы күндөрдү. Жакшы күндөрдө, кечелерде жолугушуп жүрөлү. Саламатсыздарбы, урматтуу ага эжелер, классташтар, ата энелер, аяштар, жезделер, аяш жезделер, келин балдар деп коелу. Келин балдар, ушу бүгүнкү баарыбыздын майрамыбыз кут болсун. Ар дайым ушу мектебибизде, айылыбызда жакшылык болуп турсун. Биздин балдарга биринчиден чоң рахмат, ушуну майрамды уюштуруп, бизди конокко чакырып, аларга дем күч берген келинчектерине да рахмат. Ошо ар дайым кыздарды дагы ушинтип жаркыратып алып келген күйөө, тиги жезделерге да рахмат, жолдошторубузга. Ошо жана толкундап атам азыр. Эми баардык жакшылыктарды каалайм баарыбыздарга. Мугалимдер бизге тарбиясын берип, ата энелер көрүп өстүрүп чоңойтсо, сиздер кыйшыйып бараткан жерден оңдоп, жакшы сөздөрүңүздөрдү айтып, жакшы тарбия берип, ушул даражага жеткиздиңиздер. Баарыңыздарга таазим. Ар дайым ушундай мектептен кыйын окуучулар чыга берсин. Мына Бакытты мактап атабыз, бул Бакыт Бишкекке чейин барып салат эмени, жылуулукту, баарыбызга жылуулук берет. Ошо мындан дагы күчтүү күчтүү окуучулар, күчтүү күчтүү инсандар чыга берсин. Баарыбызга ден соолук, ар дайым ушинтип жакшылыкка келип туралы. Жана сиз айткандай, баарыбыз кандай, саламыбыз түз болсун. Балдар, силерге да дагы бир чоң рахмат. Ошо жакшы өтүп кетсин 20 жылдыгыбыз, ошо. Урматтуу ата энелер, классташтарым жана коноктор, баарыңыздарга ден соолук. Биринчиден, баарыңыздардын үй бүлөңүздөрдө ынтымак болсун, ден соолук болсун. Бүгүн биз үчүн өзгөчө күн. Ушул мектептен 20 жыл мурун учуп кеттик эле, кайра мынтип келип отурабыз. Бизди окутуп, билим тарбиясын берген мугалим эжелерге таазим. Баарыңыздарга ден соолукта болуңуздар, үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар. Ошондой эле классташтарыма үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар, баарыңыздар ден соолукта болуңуздар. Ошо, баарыңыздар аман болуңуздар. Саламатсыздарбы, урматтуу, сүйүктүү биздин ага эжелерибиз, бизге билим берип, тарбия берген классташ балдар, кыздар, аяштар, жалпы эле биздин төркүндөрүбүз, сиздер менен ушундай сонун күндө, биз аябай көптөн бери күткөнбүз бул күндү, ушул күндө сиздер менен жүз көрүшүп, саламдашып атканыбызга аябай кубанычтабыз, толкунданып атабыз аябай. Биринчиден, албетте, Кудайга миң мертебе шүгүр ушул күндү бизге насип кылган. Экинчиден, балдарга, бизге ушундай айылыбызга келип, 20 жыл өтүп кетсе да, ушул мектебибиздин босогосун аттатып, ушундай мүмкүнчүлүк түзүп берген балдарыбызга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бүгүнкү майрамыбыз баарыбызга кут болсун. Ар бириңерге, үй бүлөңөргө бакыт, ынтымак, ага эжелер, сиздерге ден соолук. Ушундай дайым кандай 20 жылдык, 10 жылдык, 30, 40 жылдык ушундай конокто эле сиздер төрүнүн көрк болуп, сиздер төрдүн көрк болуп эле, мурдагыдай биз окуп жүргөндө кандай эле жапжаш, супсулуу болсоңуздар, ошондой эле жапжаш, супсулуу болуп экенсиздер. Ошол жылдыздуу жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпей, сүйкүмдүү жүзүңүздөрдөн сүйүнүч кетпей, ден соолукта болуңуздар. Кечени катышуучулар, силерге бүгүнкү күнүңөр менен куттуктайм. Мен кичине толкунданып атам, папамды бияка отурмай. Силерге чоң рахмат. Баардык сөздөргө катышам, жакшы сөздөр болду, ошонун баардыгына катышам. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, эже агайларыбыз, классташтарыбыз, аяштарыбыз, келген күйөө. Бүгүнкү 20 жылдык мааракеси менен куттуктайбыз. Мен өр эле айтып коеюн, жалпы беттериңдин актай бетин ачайын, жандай көргөн эже агайым жазайын, эргип турган сезимимди өчүрбөй, сиздер үчүн, классташтар, чогулдук атайын. Таарынбагылачы, биз чыгарбайбыз эсибизден, түшүбүздө да өөп турабыз бетиңиздерден, жүрбөсөк да сиздердин күндө жаныңыздарда. Кубат алам, эже, агайлар, коноктор, классташтарым, сиздердин тилиңиздерден. Чоң рахмат майрамыңыздар менен. Саламатсыздарбы, бүгүнкү кеченин коноктору, кымбаттуу биздин сүйүктүү эже агайларыбыз, классташтарым, аяштар жана биздин жолдошторубуз. Бүгүнкү 20 жылдык майрамыбыз куттуу болсун! Жанатан бери айтылып аткан жакшы каалоо тилектердин баары кабыл болсун. Бизди окуткан эже агайларыбызга чоң рахмат. Бизди ушул эрежеге жеткирип, келечекке жол ачып берген мугалимдерибизге чоң рахмат. Балдар, силерге да чоң рахмат, ушинтип бизди чакырып, ушундай майрамды уюштурганыңарга. Келинчектерибиз, сиздерге да рахмат. Бүгүнкү 20 жылдык майрамыбыз куттуу болсун! Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер, эжейлер, агайлар, классташтар! Сиздерге терең ыраазычылык бүгүнкү күн үчүн, бүгүнкү ушундай сонун күн үчүн. Баардыгыңарга таазим, чоң рахмат. Бар болгула, айтарым, ден соолукта болгула. Башкасы өзү орду менен, өзүнүн эмеси менен боло берет. Ошо бир гана ден соолук каалайм баардыгыңыздарга. 20 жылдык бул өзү бир башкача бир сезим экен. Мен мурда деле 20 жылдык болуп өткөндөрдү билчүмүн, бирок өзүңдүн 20 жылдыгың такыр башкача сезим экен. Биз кичинекей кезде айтат го, 1-сентябрга кийим алып берип, анан ошону кийип барам 1-сентябрга деп уктабай, ушундай бир күндөр болот эле го. Ошондой күн болду мага, мен үчүн кечээ күнкү күн. Шаарга барабыз дегенде бир майрам болуп кетчү эле го, ошондой болду да кечээ түндөгү күнүм. Сонун күн экен, мага аябай жагып атат. Ушул күнүбүздү Кудай Таалам кут кылсын. Баардыгыңыздарга ден соолук, бар болуңуздар. Баарыбыз көптөн бери чыдамсыздык менен күтүп жүргөндө, буюрса, ушул күнүбүз жакшы, көңүлдүү өткөрүп алалы. Жолугушууну уюштуруп берген классташ балдар, силерге рахмат. Чарчабай талыкпай чуркап, ошо даярдыкты көрүп жүргөн келиндерге, аяштарга, силерге чоң ыраазымын. Ден соолук каалайм баарыбыздын. Ошо куруп алган кичинекей мамлекетибиз бекем болсун, бала чакабыз аман болуп, ошо келечектери кең, кулачыбыз кенен жайыла берсин баарыбыздыкы. Майрамыңыз куттуу болсун! Эже агайларга дагы ысык салам. Көрүп, жолугушуп жатканыма аябай кубанычтамын. Бул албетте, балдар, силер эмгегиңер өтө зор. Ден соолук каалайм баарыңарга, баарыңарды жакшы көрөм, аман эсен болгула. Урматтуу ата энелер, ардактуу ага эжелер жана ошондой эле бүгүнкү жолугушуунун катышуучулары, урматтуу жигиттер! Бул жерден эми жигиттер абдан мыкты жигиттерсиңер, мактай турган жигиттер. Кайда болбой, кайда жолукпайлы, сый ынтымагы, ушул жерден учурашкан жери эле аябай мага жагат. Эми эмне демекчимин, бүгүнкү жолугушууңар кут болсун! Эң негизгиси ден соолук экен. Ден соолугуңар чың болсун, үй бүлөңүздөргө бекем ден соолук, аман болуңуздар. Дайым эле ушундай ынтымакка башыңар бириге берсин, мындан дагы ары өрүшүңөр арта берсин. Дайыма аман болуңуздар. Урматтуу жезделер, бажалар, урматтуу кыздар, бүгүнкү сагынычтуу жолугушуу кечеде жакшы маанай менен жакшы отуруп кетиңиздер. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Саламатсыздарбы, агайлар, эжекелер, ата энелер, уюштуруучу жигиттер! Майрамыңыздар менен! Той той улана берсин, жакшылык боло берсин. Анан, урматтуу жезделер, ким кимдики экенин айтып койбосоңуздар, ким бир, ким бул деп атышат. Мен бала жаркынмын деп айтып коюп туруңуздар. Сиз кимдин жолдошусуз? Менин атым Алмаз, өзүм Таластан болом. Ушул жерде эмгектенип кеткен Жапар агай бар экен, ошол агайдын айылдашы болом. Гүлжардын жолдошумун. Саламатсыздарбы, урматтуу ага эжелер, ата энелер, классташтар, балдар, жигиттер, аяштар! Менин атым Азамат, Асанов Кадырбек агай атанын күйөө баласы болом, Жазгүлдүн жолдошу болом. Эмне дейбиз, баарыңыздарга ден соолук, иштериңиздерге ийгилик. Ушу бүгүнкү 20 жылдык жолугушуу кечеси, ушуну уюштурган жигиттерге чоң рахмат. Ар дайым арышыңар арта берсин, ынтымагыңар бекемдей берсин. Мындан ары дагы ошо үй бүлөңөр менен. Ар дайым ден соолукта болгула. Сиздердин да бүгүнкү 20 жылдык майрамыңар менен ошо баарыбызга эле, жалпы баарыбызга жакшы маанай каалайм. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат! Мен Айзаданын жолдошу болом. Жигиттерге көз тийбесин, сөз тийбесин. 10 жылдыкта да ушундай маанай менен тоошкон жаман ыраазыбыз. Эми бүгүн да мындан да жакшы болот да, буюрса. Балдар, кыздарды окуткан мугалимдерге, силерге ден соолук. Кудай буюрса, 30 жылдыкта да ушинтип төрдүн көркү болуп, ушулардын жакшылыктарына күбө болуп туруңуздар. Кыздар, силердин майрамыңар менен, жигиттер, майрамыңар менен! Так держать! Мен айтарым, саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер! Сиздерге бул болсо сиздердин эмгегиңиздер. Мынакей, 20 жыл мурун ушул жерде учурган бала балдар дейбизби, кандай дейбиз, мына бүгүн чоң куралына жетип, мына ауылдарга келип отурат. Буларга да чоң таазим, сиздерге да таазим, бар болуңуздар. Анан экинчи, мынау уюштуруучу коллектив, азаматсыңар, бул кадары чоң чечкиндик да. Молодцы! Баардык ушул жерде 20 жылдык болуп аткан келинчектерибизге, балдарга жана ушул айыл тургундарына, баарыңыздарды байрамыңыздар менен куттуктайбыз. Саламатсыздарбы! Менин атым Жолдошбек, Исраилова Бактыгүл Сатыбековнанын жолдошу болом. Саламатсыздарбы, бүгүнкү кеченин уюштуруучулары! Саламатсыздарбы, эне аталар, мугалим эже агайлар! Ушул сиздерге астыңыздарга таасим кылып коюшубуз керек. Ушундай уулдарды эрезеге жеткизип, кыздарды эрезеге жеткизип, татыктуу билим тарбия берген баарыңыздарга чоң рахмат. Мына эми 2 күндүк программабыз жакшы башталды. Ушул 2 күндө, мен 10 жылдыкта келген эмес элем, 10 жылдыкта баарыбыз жаш болуп, ойноп, бири бирибизди баягы оюн зоок менен болуп, эми мына биз дагы эне ата болуп, балдарыбыз эрезеге жетип турат. Анан ушул 2 күндүк программада бири бирибизди сындашпай, жакшы сыйлашкан аяштардан болуп, жакшы өткөрүп алалык биргеликте, бири бирибизге эр шаркак болуп. Анан ушул 20 жылдык кечеңиздер кут болсун! Жигиттер, сиздер үй бүлөңүздөр менен бар болуңуздар. Баарыңыздарга ден соолук каалайм, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Саламатсыздарбы, агайлар, эжейлер, ата энелер, уюштуруучу топ! 20 жылдыгыңар кут болсун! Кыздарга дагы 20 жылдыгыңар кут болсун! 20 жылдык отчетный концерт деп коет экен, мындай айткандачы, ким 20 жылда ким кандай жетишти депчи. Ошо отчетный концертиңер кут болсун! Ошо ден соолук, иштеген ишиңерге ийгилик, балдарыңар аман болсун ошо. Саламатсыздарбы, ага, эжелер! 20 жылдыктар, 20 жылдыгыңар кут болсун! Ден соолукта болгула, сиздин майрамыңар кут болсун! Кыздар, силерге да 20 жылдык кут болсун, 20 жылдан жакшы өткөрүп алыңдар. Ушул жерден ата энелерге ден соолук, ушуларды өстүрүп чоңойтуп, ден соолук берсин, иштериңерге ийгилик, ошо жакшылык, ушундай майрамдарда эле, ушул майрамда жакшылыктар менен эле. Мен Ниязов Адылдын күйөө баласымын, Рита жолдошумун. Келиңиздер, эми орун берсеңиздер. Чоң рахмат. Жалпы 20 жылдык той ээлеринин атынан Азат мырзага сөз кезеги берип койсок. Саламатсыздарбы, ата энелер, агай, эжейлер, кыздар, жезделер! Баарыңарга чоң рахмат. Эртеден бери жакшы каалоо тилектер болду. Эмне дейсиң, баарыңар ден соолукта болгула. Анан бул жерден жана айтылып кетти го, чөп косылка алып берип кетти деп. Жана өткөндө биз тоо ойнотконбуз. Тоо ойноткондо келгенде ошол жерден клубду көрүп калдык. Биз баарыбыз эле ошол клубда, баягы дискотека болобу, альпе майрам болобу, баарыбыз ошол жерде чуркап, интермедиа коюп, көп эле күндөр өттү. Бирок ичине кирсеңиз, баягыдай эмес, мындай башкача болуп калыптыр. Анан кайрып эле жерге жолугуп калсам. Ушу төр жагына бир эмне деди, келем деди, ушундай сыяктуу бир эмени айтты да. Анан ошол кичине балдар кайра кеңешип, ошол жакта чынында эле биз мындай ойлоп турбуз да, мындай мектеп салынды, мектеп нормальный, чөбү чабылды, нормальный депчи. Анан бул ФАПты дагы айтылбай калды окшойт, ФАПка дагы үстүнө жылуулук жанагындай пенопласт беле, эмне эле, ушундай алып бергенбиз да. Ал айтылбай калды, айтпай калдым да. Мага айткан жоксуң. Аны айтып жакшы болуп калды алчы. Ошо анан кайрып келсе, келсеңиз, ошо клубка балдар менен кеңешип, кичине болсо да көптөй көрүп эмебизди берип коелу ушул жерде сразу ысык кезинде. Чоң рахмат, уюштуруучу топ, сиздерге терең таазим. Өткөндө топ ойнотуп, балдарга чай берет элек деп ошентип, анан клубка кирип көрүп, ар жак бер жагын карашты. Анан муну кылдык, тигини кылдык дешти. Анан ушу клубду такыр бир дагы район боюнча эле да, негизи маданиятка мындай көп көңүл бурула бербейт да. Мен өткөндө жыйналышта да туруп айттым ушул сөздү. Вообще көйгөй жоктой жүрөбүз да негизи, маданият кызматкерлери. Анан эй, ооз ачырсаңар деле ушул жерге келесиңер, поколение поколение болуп, топ ойносоңор деле ушул жерге келесиңер, клубду бир ойлогон неме жок десем, биз акылдашалычы деп калышкан. Бир сөзүмдү жерге калтырбай неметкениңерге чоң рахмат, балдар. Силерге ден соолук биринчиден, ишиңерге ийгилик. Ушинтип эрезеге жеткирген эне атаңардын эмгегин актап, мындан аркы жолуңар дагы байсалдуу болсун. Үй бүлөңөр менен аманчылыкта, жалган жалаадан, бөөдө кырсыктан алыс болуп, аман жүргүлө. Кыздар, күйөө балдар, 20 жылдыгыңар кут болсун. Жакшынакай келип, ойноп күлүп, классташ балдарыңар менен эне аталарыңарга жолугуп, кырсыгы жок аман эсен аяктап алгыла. Берген белегиңер үчүн чоң рахмат. Эми, урматтуу жалпы келген коноктор, урматтуу меймандар, ушул 20 жылдык ээлерине бир дүркүрөтүп, той ээлерине кол чаап коелу да. Урматтуу ата энелер, жезделер, эжекелер, келиңиздер, таанышсызалы. Кагаз алганмын, ак кайык жасаганмын. Окуучулук өмүрүмдү жазганмын. Баккан сууга салганмын, көпкө чуркап барганмын, узаганча кол булгалап турганмын. Агып кеткен окуучулук кайыгым эми.